соңку сааттарга алынган жаңылыктардын урунттуу окуяларын түз эфирде тизмектейбиз амансыздарбы кыргызстандын президенті садыр жапаров бүгүн экинчи июнда бириккен араб эмираттарынын экономика министрі абдулла бин таукаль Марине кабыл алды мамлекет башчысы кыргызстан бириккен араб эмираты менен эки тараптуу кызматташуунун баардык бағыттары боюнча мамилелерди өнүктүрүүгө бекемдөөгө қызықтар жана даяр экенин анын үстүнө өлкөлөр ортосунда толук колдонула элек чоң потенциал бар екенін аны ачуу керектигин белгіледі. ал белгилегендей эки миң жыйырма жылы кыргыз эмират соодасын көлөмү болгону 70 миллион акш долларын түзгөн ошол эле учурда көп эсе көбөйтүүгө мүмкүнчүлүк бар садыр жапаров болуп өткөн кыргыз эмираттык бизнес форум жана анын жыйынтыктары ишкерлик байланыштардын бекемделишине жакшы негиз түзөрүнө ишенимин билдирди ал ошондой эле туризм тармагында кызматташуунун өнүктүрүүнүн маанилүүлүгүн белгиледи министр эмираттар биргелешкен өнүктүрүү фондун түзүү мүмкүнчүлүгүн изилдей турганын жана буга чейин түзүлгөн фонддордун иштөө моделин карай Турганын қошым чалады. илимдин билимдин жана өндүрүштүн алакалышуусундагы көйгөйлөр мындай аталышта бүгүн эл аралык илимий практикалык конференция болуп өттү илимий жыйынды улуттук илимдер академиясынын түштүк бөлүмү президенттин ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн аппараты жана ош технологиялык университети менен биргеликте өткөрүлдү конференцияда илимий изилдөөлөр өндүрүштө колдонулбай жаткандыгы айтылып аларды жүзөгө ашыруу жолун издөө иретинде талкуулар орналды. алды ошондой эле учурдагы окуу жайлардан чыккан кадрлар сапаты орду тууралуу кеп болып Бұл бағытта жогорку окуу жайларынын жетекшілері де катышкан максат илимде билимде өндүрүштө болуп жатқан маселелерді ачыктоо аны чечу жолдарын аныктоону көздөйт иш чарага орусиядан Қазақстан, өзбекстандан мындан сырткары жалабат баткен облыстарынан бишкектеги илимий изилдөө институттарынан өкілдері қатышты. пленардык жиында коңшу өлкөлөрдөн келген өкілдер менен бұл бағытта тажрыйба алмашуу сунуш пикирлерди жүзөгө ашыруу иштери да жүрөрү айтылды ушу өзгөчө ушу илимдин көйгөйлөрүнө жакшы көңүл буруп ушу илимий изилдөөлөрдүн жыйынтыктарын өндүрүшкө киргизгенге шарттарды түзүп бергенге аракет кылып ушул бүгүнкү конференциянын уюштуруучуларынын бири болуп ушул өкүлчүлүк да эсептелет мен ойлойм бүгүнкү конференцияда ушул багытта көп баягы көйгөйлөр талкууланат талкуудан кийин бир жыйынтыкка келебиз деген ойдомун анан бул конференциянын резолюциясында дагы ушул ушуга окшогон аянтча бул бир жолу өткөн аянтча эмес бул баягы стабилдүү кийинки убакта дагы бир убак убагы менен өтүп тура турган аянтча карала турган аянтча кыргыз темир жолу мамлекеттик ишканасы орусия жана казакстан темир жолдору менен макулдашуу боюнча үчүнчү июндан баштап эл аралык жүргүнчүлөрдү ташуу поезддердин жол кире акысына арзандатуу киргизет баалар валютанын алмашуу курсуна жана тарифке карата индекс коэффициентине жараша өзгөрүшү мүмкүн билетти эрте сатып алса арзан болот бир жүргүнчү үчүн өзүнчө орун ээлебеген 5 жашка чейинки балдарга акысыз 5 жаштан 10 жашка чейинки балдардын билети чоңдорго ғанда екіше андан көбесе арзан жүргүнчүгө 36 алты килограмм жүгін жүгүн жана жалпы 200 жүз сантиметр үч жүкті бекер ташу жана төлем үшін қошымча 14 төрт килограмм үй жануары қол жүгүнүн нормасының есебінен бекер қол жүгүнүн нормасынын жана өлчөмүнүн есебінен мотору жоқ чечилген велосипед бекер ден соолугунан мүмкүнчүлүкү чектелүү жүргүнчүлөр қол жүгүнүн белгіленген нормасынан ашықча алардың кыймылы үчүн зарыл болгон жабдууларды ақсыз алып жүрүүгө жана жетектөөчү бекер алып жүрүүгө укуктуу жыйырма төрт саатка чейин комиссиялык жыйындарды кошпогондо акча кармап калбай жол кир акысын кайтарып берүү каралган 21- биринчи июндан тарта бишкек үрүмчү аба жанданат бул туралуу мамлекеттик жарандык авиация агенттиги кабарлады каттам шейшемби күндөрү Чайна sаute Airlines компаниясы тарабынан аткарылат кыргызстандын тышкы иштер министрлиги ушул жылдын июнь айынан тартып үрүмчү бишкек үрүмчү аба каттамы жанданаарын билдирген мекеме тараткан маалыматта бул кыргызстандын президенти садыр жапаров менен кытайдын лидери си цзинпиндин эки өлкөнүн ортосундагы авиа байланыш макулдашуусунун негизин ишке жатқаны жатканы кабарланды коронавирус пандемиясынан улам 2021 жылы мартта cчina souzen Airlines авиакомпаниясы үрүмчү бишкек үрүмчү бағытындағы туруктуу авиақаттамын белгісіз белгисиз мөөнөткө чейин токтоткон болчу министрлер кабинетинин төрагасы акылбек жапаров токтогул районундагы камбар ата биринчи гидроэлектрстанциясынын курулушуна даярдык көрүү иштери менен таанышты маалыматка ылайык анда энергетика министри доскул бекмырзаев эки жыл аралыгында ири курулуш башталуучу жерге жаңы жол көпүрө имараттар сыяктуу инфра түзүмдү жакшыртуу иштери жасалаарын билдирди гэстин гидроагреатын 4 жылдан кийин ишке киргизүү пландаштырылып жатат 30 майда президент садыр жапаров камбар Та бірінші кесінің техникалық-экономикалық негіздемесі өзбекстан жана казакстандын катышуусу менен иштелип жатқанын кабар маалымат агенттігіне билдирген 2010-жылдан тартып Қырғыз бейлеге Орусия менен жоғырқын арын гестер каскаты жана қамбарата берінші кесіне байланышту келішімге қол қойған. Бірок бұл долбор бор ішке ашылбаған үшін Қырғыз тарап келішімде бір тарапты тоқтатқан. Қамбарата бір кесі құрылып бүтсі 1860 мегаватты қуатты ұлықта болып жылына 5 миллиард киловатт саат электр энергиясын Алдын ала балу бойынша гестен платинасының бейіктіге 256 метрді 5 жарым миллиард кубтан ашын көлөмдө су чогулта ысык көлдүн аксы районундагы каракол эңилчек автоунаа жол ачылды бул тууралуу президенттин ыссык көл облусундагы өкүлчүлүгүнүн басма сөз кызматы билдирди маалыматка ылайык каракол эңилчек жолундагы чоң ашуу ашуусу ачылып тазалоо иштери жүрүп жатат учурда сырт өрөөнүндөгү калың қардан өлгөн малдын саны тақталып жатат ошондой эле мал жандыктарга той жеткирилген жолдо кар көчкү түшүү коркунучу сакталууда биринчи июнда кечинде президенттин ысык көл облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү алтынбек сулайманов тийиштүү органдардын өкүлдөрү менен чоң ашуу ашуусуна кетишкен жергиликтүү бийлик малчыларды маселеси жөнүндө кабардар экенин билдирди буга чейин жогорку кеңештин депутатты дастанбек жумабеков ысык көл облусундагы айрым райондун малчылары жайлоолорго калың кар түшүп мал жандыктарга той жок болуп жатканын айткан жумабеков парламент жыйынында министрлер кабинети тез арада чара көрүүгө чакырган ысык көлдүн сырт өрөөнү нарын облусунун жайлоолору менен чектешет ал жайлоого каракол эңилчек авто жолу менен гана барат соңку саат он алты нөл нөлгө алынган жаңылыктар мына ушул кабарларды түздү ош твнын маалыматтык материалдарын расмий сайтыбыздан жана социалдык баракчаларыбыздан көрүп окуп туруңуздар